Кыргызстан 31 өлкөгө чек арасын ачты. Пандемияга байланыштуу жабылган чек араны Кыргызстан 31 өлкөгө ачты. Эми эпидемиологиялык кырдаал турукташкан 31 өлкө менен мамиле жанданат. Тизме: Орусия, Грузия, Азербайджан, Армения, Беларусь, Казахстан, Түркмөнстан, Бельгия, Австрия, Улуубритания, Германия, Исландия, Ирландия, Италия, Латвия, Литва, Лихтенштейн, Люксембург, Португалия, Туркия, Швейцария, Швеция, Катар, Биркен Араб Эмираттары, КР, Малайзия, Түштүк Корея, Пакистан, Словения, Кувейт, Япония. Булак Назар Ньюс Кейджи. Кыргызстан шайлоодон четтетилбесе чоң жаңжал чыгат. Кыргызстан партиясы документтерин 18:00 чейин алып келбегени видеодо ачык көрүндү. Каттоо журналында оңдоп салышкан. Документ алып келген адамдын кол коюлган эмес. Демек, токотер жерин айтканда Кыргызстан шайлоодон четтетилиши керек. Эгер мыйзам бузулганына карабай Кыргызстан каттоодон өтсө, БШК мыйзам бузган болот. Коомчулукта Исаев БШКны сатып алган катары кабылданат. Натыйжада шайлоонун жыйынтыгын эч ким тааныбайт. Шайлоо мыйзамсыз болот, чоң жаңжал чыгат. Андыктан БШК төрайымы Шайлдабекова мыйзам буйлаланган төө кайда жетелесе кете берет деген логика менен эмес, так жазылган мыйзам менен иш алып барып, абийирине камчы чаппашы абзел. Эгер БШК Кыргызстан партиясын мыйзамды бузуп, элди көзгө илбей каттап салса, аягы жакшылык менен бүтпөйт. Чу дегенде эле мыйзам бузулса, эл шайлоонун таза өтөрүнө ишенбейт. Мыйзамды буйлаланган төөгө айлантпай, баарына бирдей мамиле кылышы керек. Мыйзамсыз аракеттердин эртедир кечтир сөзсүз жообу болот. БШКнын мүчөлөрү Кыргызстан партиясы убагында документтерин тапшырбаганын сонун билишет. Абийирлери тазалары калса, ыйманына камчы чаппай, чындыкты айтышар. Элди көзгө илбей, каалаганыбызды жасайбыз дегендин арты жакшы болбойт. Мыйзам баарына бирдей. БШКны Канат Исаев чүлүктөп албаш керек. Эч нерсе боло электе мыйзам бузулуп жатса, аягы жакшылык менен бүтпөйт. Булак Фабула Кейжи. Вице-премьер-министр Айда Исмаилова кызматын таштап шайлоого бет алды. Вице-премьер-министр Айда Исмаилова жогорку кеңешке шайлоого катышат. Бул тууралуу өкмөттүн басмасөз кызматы билдирди. Кыргыз Республикасынын президентин жана Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаттарын шайлоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамынын 21-беренесине ылайык вице-премьер-министр Айда Исмаилованын кызматтык ыйгарым укуктары токтотулду. Буйрукка премьер-министр Кубатбек Боронов кол койгон, ага ылайык Исмаилованын кызматтык ыйгарым укуктары шайлоонун жыйынтыгы чыкканга чейин токтотулган. Ал азырынча кайсы партиядан талапкер болот белгисиз. Булак Рент кежи. Индонезияда каза болгон 12 жаштагы кызды жакындары жаназага даярдап жаткан маалда көзүн ачты. Бул тууралуу дүйнөлүк басылмалар жазып чыгышты. Жазылган маалыматка ылайык өспүрүм кыз кант диабети менен жабыркап, абалы оорлошконун улам ооруканага жеткирилген. Дарыгерлер ооруканада кыздын каза болгонун билдиришкен. Андан соң жакындары жаназага даярдап башташкан. Көйлөрдүн айтымына караганда сөөктү жууп жатканда кыздын дене табы көтөрүлүп, жүрөгү кайрадан согуп баштаган. Жерине тез жардам кызматы чакыртылып, тилекке каршы көрүлгөн аракеттерге карабастан өспүрүм кыз 1 сааттан соң кайрадан көз жумган. Булак Чындык медиа. Курсан Асанов бийликтен коркпойт, бүтүн Кыргызстан менен аягына чейин барат. Сос тармактарда Курсан Асанов бүтүн Кыргызстандан кеткени калыптыр деген маанидеги билдирүүлөр тараган. Бул маалыматты билүү таризинде Адахан Мадумаровдун ишенимдүү досу Өмүрбек Сууналиевке кайрылып, ынанымдуу жооп алдык. Курсан Асанов бүтүн Кыргызстан партиясы менен аягына чейин барат. Андай ушак кептерди атайын чыгарышып, каралап жатышса керек. Ал бийликтен коркпойт деди. Сыягы комиссар Каттани коллегасына дух берип, чыңалтып койгон окшойт. Образдуу салыштырганда марага кое бере турган күлүктүү саяпкер таптайт эмеспи. Курсан Асанов дал ошондой суутулуп, алдынан чыкканын тебелип кетүүгө ашыгып, алыска чурпай турганын элестеттиңерби. Радикалдуу оппозициялык талаада көрк берип, курч сын пикирлери менен элди алууга катуу киришери канкууланууда. Булак Арба Кейжи.
34 жаштагы келин 3 жашар баласы менен изделүүдө. Чүй облусунун Аламүдөн районунда 34 жаштагы Маргубахан Сейитова жана анын 3 жашар баласы Даниил Сейитов дайынсыз болуу изделүүдө. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Маалыматка ылайык, акыркы жолу август айынын башында байланышка чыгып, ошондон бери кабарсыз болууда. Өзгөчө белгилери: бою 168-170 сантиметр, арык, дене түзүлүштө, чачы кара. Кийип жүргөн кийимдерге мезгилге жараша. Ал эми 3 жашар Данилдин бою 70 сантиметр, чачы сары жана кыска. Алдагы мезгилге жараша кийинип жүргөн. Кимде-ким сүрөттөгү эне менен баланы көрүп билген болсо, төмөнкү номерлерге чалып коюуну милиция кызматкерлери өтүнүшөт. Байланыш телефондору 0312-36-35-27, 0312-36-35-23, 0999-21-07, 09-0709-21-18-08, 0550-34-33-63, 0778-00-09-99. Була Арба Кейжи. Эльвира көзүн көркөмдөп, оозун окшоштуруп, жагын шимиткендей. Бүгүнкү күнү көпчүлүк келбетине, дене түзүлүшүнө өзгөртүү киргизгилери келишет. Адистер пластикалык операциялардын өнүгүүсү менен Кыргызстанда муну жасатуу өтө оңой болуп калганын айтышат. Айрыкча адистерге эриндерин, көкүрөгүн чоңойткусу келген ырчылар кайрылышат, бирок денесинин кайсы бөлүгүнө өзгөртүү киргизгендерин ачыктагылары келишпейт. Булардын арасында саясатчы депутаттарда бар экени айтылып жүрөт. Аты жөнүн жашыруун калтыргысы келген пластикалык хирург оозун көкүрөгүн чоңойтуп же сурма жасатышы ыктымал деген белгилүүлөрдүн мурдагы жана азыркы сүрөттөрүндөгү айырмачылыктарды салыштырды. Депутат Эльвира Суровалдыеванын сүрөттөрүнөн 2-3 өзгөрүүнү көрө алабыз. Эльвира айым көзүнө сурма жасатып, оозуна азмаз көлөм коштуруп, жаак булчуңдарын ишкертиши ыктымал. Шимитип, анткени өзүңүздөр көрүп тургандай алгачкы сүрөттөрүндө бети толмоч келип, көздөрү ооздору кичирээк тартып, жымшайып турат. Азия Ньюс гезити. Түндүк Кореянын лидери Ким Чен Ын учурда комада экени айтылды. Түндүк Кореянын лидери Ким Чен Ын учурда комада. Бул тууралуу чет элдик маалымат булактары жазышууда. Маалыматка ылайык, Түштүк Кореялык дипломат Чанг Сонг Мин Ким Чен Ын комада экенин, ал эми карындашы анын ордун алууга даярданып жатканын билдирген. Менимче ал азыр комада деген Чанг Сонг Мин. Буга чейин Ким Чен Ын карындашы Ким Ё Чонду республиканын жетекчилигиндеги экинчи адам кылып дайындаган. Булак Ринг Кейжи. Өткүрбек Жамшетов Абдылда Бековтун ишин аягына чейин көзөмөлдөй алабы? Буга дейре биздин сайт Балыкчы шаарындагы аскер комиссариаты тарабынан жасалма аскердик билетти берүү боюнча каңыр ишти чагылдырып, маселеге баш прокурор Өткүрбек Жамшетов көзөмөл кылуусун өтүнгөн элек. Материал жарыкка чыкканы башкы прокуратура тарабынан бул ишке тыкыр көзөмөл жүргүзүлүп, ошол күндөрү Адилет Абдылда Бековко шектүү жасалма билетти ыйгарган аскер кызматкеринин үстүнөн иликтенген иш Балыкчы шаардык сотуна жөнөтүлгөнү кабарланды. Ал эми шектүү жагдайда аскердик билетке ээ болгон Адилет Абдылда Бековтун иши башкы прокуратура тарабынан өзүнчө өндүрүшкө алынып, тергелип жатканы маалым болууда. Эми прокуратура өкүлдөрү аталган ишти Балыкчы шаардык ички иштер бөлүмүнө жөнөтүшөбү же бармак басты, көз кысты болсо жаап салышабы? Баш прокурордун назарына коюлганы ишти жаап, будамайлап салышпаса керек. Баса, бул ишке укук коргоо органдары тарабынан мыйзамдуу чекит коюлбаса, Балыкчыдагы активисттер коопсуздук кеңешине арылатканда АЖОнун өзүнүн дейре арызданып, көзөмөлгө алабыз дешүүдө. Адилет Абдылда Беков Балыкчыдагы жылаандын куйругун басып алганбы? Оңою менен кутултушпайт ко балакайда. Булак Мезгил Ньюс.